Саламатсыңарбы? Мен абдан ыраазымын. Иса Машаяктын ысмынын атынан мен силерге алдыңарга турганыма. Иса биз үчүн өмүр жана жашоо өмүр. Biz бүгүн Марк 11 бөлүм 24 ырсапты окуйбуз. Китебиңерди ачсаңар болот. 11 бөлүм Марк 24 ырсап. Ошондуктан силерге айтып коеюн, Кудайдан эмне сурасаңар да аларыңарга ишенгиле, ошондо силерге берилет. Бул өтө кыска, бирок өтө маанилүү сөз. Дагы бир жолу окуйлу. Ошондуктан силерге айтып коеюн, Кудайдан эмнени сурасаңар да аларыңарга ишенгиле, ошондо силерге берилет. Бул Исанын өзү жеке айткан сөз. Кудайдан эмнени сурасаңар да аларыңарга ишенгиле, ошондо силерге берилет. Исадан башка бул сөздү эч ким айткан жок. Маанисиз силер ким экениңерди, кандай адам экениңерди. Эгерде силер ушу сөздү ишеним менен кабыл алсаңар, эгерде сыйынсаңар, эгерде силерде ишеним болсо, аткарылат бул сөз. Силер ошондо Кудайдын кереметин көрө аласыңар жашооңордо. Силер өзүмдүн жазылган бир дептеримди карап чыктым. Бул 1988 жылы Южный Кореяда Олимпиада болгон. Бул май айында болчу. Азыр менин ден соолугум жакшы. Бирок мен мурдагы жашоомдо ден соолугум мындай жакшы болгон эмес. Мен өтө суук жерде көп жүрө алчу эмесмин. Мен бир жөнөкөй оюндарды ойночумун, волейбол сыяктуу. Бирок менин денем ушунчалык алсыздыгын сезип турчумун. Ушу 87 жылы май айларында менин ашказанымда жара пайда болду. Бирок мен силерден суранам, ушу ашказанда жара болгон оору менен оорубагыла. Мен анткени абдан жакшы көрөм тамактанганды. Бирок мен ушул учурда жакшы тамактана алган жокмун. Өтө жакшы учур эмес ошол. 3 ай ичи мен оорудум. Мен 170 килограммдай болчумун. Үч айдын ичинде мен 7 килограммдай арыктадым. Эмне себептен мен мунун бардыгын силерге кылдаттык менен айтып атам? Анткени бул сөздү ушул оору аркылуу менин жашоомдо руханий өзгөрүүлөр болду. Ооба, мен билим бар болчу менде. Бирок менде ушунчалык ишенимим жеткилең эмес болчу.
ошол учурда силер ушул сөзгө ишенип баштаганда ушул сөз силердин жашооңордо иштеп, анан силер өзгөрүүлүнү көрүп баштайсыңар. Коронавирустун айынан абдан көп мындай ушунчалык кыйынчылык келген Кореяда биз көрүп аттык. Көптөгөн адамдар өлүштү, кыйналган адамдар. Өтө жакшы убакыт эмес бул. Ооба, мен көптөгөн Кудайдын кереметтерин көргөм жашоомдо. Менин жашоомдо, өзгөчө жашоомдо Кудайдын кереметин, Кудайдын көрө алгам. Анан мен дагы ишенгем Кудайга, ушу коронавирус дагы Кудай жакшыга айлантаарына. Коронавирустун айынан бир туугандар чогула албаган учур болду. Азыр азайган сыйт Кореяда. Бизди жыйынга чогулганга дагы бир өтө жакын отурбагыла, бирок чогулсаңар болот. Жыйынга бир дагы адам келбеген учур да болгон. Анан залга киргенде бир дагы адам жок болгондугун көрүп, бардыгына тыюу салынган келгенге жыйынга. Ооба, көптөгөн адамдар ушул видео аркылуу угуп атышты сөздү, насаат сөздү. Анан ушу пасхальный служенияны чоң залдарда өткөзчүбүз. Биз ушул Zoom программасы аркылуу өткөзүп аттык. Качан биз ушу өткөзүп атканда, ушу проблемалар, кыйынчылыктар башталды. 2 миллиондогон адамдар ушу келишип угуп атканын мага айтып келип атышты. 5 тилде айтылып атты. Корей тилинде болуп атты, англис тилинде болуп атты, Кытай тилинде болуп атты, испан тилинде болуп атты, француз тилинде болуп атты. 5 тилде которулду. Испан тилинде ушу насаат сөздү угуп аткан адамдар да болду. Анан көптөгөн бир 4000 адамдар өзүнүн пикирлерин жазышкан. Мен күнөөдөн арылуу алдым. Анан биз ушул бир 130 миллион адамдар укшат деп ойлодум. Мага айтышты 300 миллион, 370 миллион адамдар угуп атышат деп. 700 миллиондогон адамдар угуп ушул киришип, ушул аркылуу угуп атышканын айтышты. Мен азыр ойлойм, дагы адамдар көбөйгөнүн. Бул биринчи жолу ушундай болуп атканын көрүп атам. Бул 800 миң деген бул өтө чоң.
Биз Кудайга ушунчалык чексиз ыраазы болуп аттык. Мен бактылуумун Иса Машаяк жөнүндө айтып атканыма. Ал силерге да айткандай, мага да көптөгөн сөздөрдү айтып атты. Маанисиз ал кандай сөздү айтканы? Качан силер ушул сөзгө ишенгенде? Маанисиз силер кандай адам экенсиңер? Сен жакшысыңбы, жамансыңбы? Сен акылдуусуңбу же акылсызсыңбы? Маанисиз сен ким экениңди. Качан силер ишеним менен ушул сөздү жүрөгүңөргө кабыл алганда, ошол учурдан баштап Ыйса ушул сөз аркылуу силердин жашооңордо иштеп атканы, анын кереметин көрүп баштайсыңар. Ал ушундай кылган Кудайдын жүрөгүн өзүнүн жүрөгүнө кабыл алганга, качан адам Кудайдын жүрөгүн кабыл алып баштаганда, ал адамдын жүрөгүндө жашап баштайт. Кайгы да кетет, коркунуч да кетип баштайт. Бир кереметтүү түрдө Кудайдын кереметтери жашоодо башталат. Көптөгөн адамдар ыйык китепти окуйт, бирок адамдар ишенбейт. Ал ыйык сөздөр жазылган. Анткени көп адамдар өзүнүн ойлоруна ишенет. Биз билебиз, биздин ойлорубуз Кудайдын сөзүнөн айырмаланып турат. Кудайдын сөзүндө жазылган жери бар. Силердин ойлоруңар менин ойлорум эмес. Силердин жолдоруңар менин жолдорум эмес. Ооба, Теңирде башка ой. Анын эрки биздин эркибизден айырмаланып турат. Бирок биз көп учурда биз өзүбүздүн оюбуз менен, өзүбүздүн эркибиз менен жашаганбыз. Кудай өзүнүн ырайымын бизге көрсөтүш үчүн Кудай биздин жүрөгүбүзгө өзүнүн жүрөгүн салгысы келет. Эгерде биз ошону ишеним менен Кудайдын сөзүн кабыл алсак, качан ал сөз биздин жүрөгүбүзгө түшкөндө, анда силер кереметтүү түрдө өзгөрүүнү көрөсүңөр. Бизге кереги жок бир кандайдыр бир күч жумшоонун. Бизге кереги жок адамдык аракетти кылыштын. Бизге кереги жок күч менен аракты таштап, тамекини таштоонун. Маанисиз силер кандай акыбалдасыңар? Мен бүгүн Кудайдын сөзү жөнүндө айткым келет силерге. Эгерде силер ал сөздү жүрөгүңөр менен кабыл алсаңар, ишеним менен. Эгерде ал сөздү силер ишеним менен жүрөгүңөргө кабыл алсаңар, силер бактылуу болосуңар. Силерде үмүт пайда болот. Кудайдын керемети, Кудайдын күчү. Силер Кудай менен бир жүрөк болуп каласыңар. Каалайсыңарбы, каалабайсыңарбы, силер Кудай менен биригүүнү көрөсүңөр. Силер эгердин силердин жүрөгүңөр Кудайдын жүрөгү менен бириксе, маанисиз силер кандай адамсыңар? Кудай силердин жүрөгүңөрдө жашайт. Качан силер кылганда жана Кудай кандай кылса, ал такыр эки башка. Силер жасаган нерсе жана Кудай жасаган нерсе айырмаланып турат ал. Силер эч качан мурдагы бойдон калбайсыңар. Силерде сөзсүз түрдө өзгөрүлө баштайт. Май айында биз 1987 жылы биринчи жолу мен ушул ашказанымда ушу жара пайда болду.
Мен англис тилинде сүйлөбөймүн, бул жигиттей болуп, бирок мен бир сөздү билемин. Мен абдан тамакты жеген жакшы көрөм. Мен абдан жакшы көрөм тамактанганды. Элестетип көргүлө. Менин оозум бар. Бирок мен ушул тамакты анткени мен оозума тамак салсам, менин ашказаныма жакпайт бул нерсе. Эмне гана оозума салбайын, мен ичим өтүп кетчү дайыма. Анан менин келинчегим көрүп, абдан ушу менин кыйналганымды көрчү. Анан мен аялыма кээ бирде анча-мынча кыйкырып койчумун. Анан ошонтип алып, мен бир күнөөлүү сезимге кирип калчумун. Ал мага тамак даярдаш керек. Мен бирок тамак жеген сайын мен дайыма ичим өтүп кетчү. 3 ай бою элестеткүлөргө мен 7 килограммдай арыктадым. Менин костюмумдай ушунчалык кенен болуп калды. Мен өтө кыйналган учурлар болду. Ханьянда бир укмуштуу профессор бар. Ал өзү кесиби боюнча терапевт. Ал мага дары жазып берди. Анан ал мага эмне деп айтты? Пастор, сиздин ичегелериңиз мындай жалбырактай болуп, ушунчалык ичкерип кеткен. Сиз абдан этият менен тамактанышыңыз керек. Эгерде элестетип көргүлө, эгерде ал ушунчалык ичке болгондуктан айрылып кетсе, силер өлөсүз 24 сааттын ичинде. Ал мен мындай ойлодум, бул врач мени коркутуп атат деп. Мен тамактанышым керек да. Бирок мен ушунчалык кыйналгам ушу ичим өткөндүктөн. Качан мага ал профессор терапевт жазып берген дарыны кабыл алып баштаганда, бир жумага гана жетти. Мен ал дарыны ичип аттым. Бир жумадан кийин эч айырма деле болгон жок. Кыйналганым ушу бойдон калды. Менин аялым, менин үй бүлөм, күрүч ушундай абдан таттуу. Алар даамдуу тамактар менен тамактанып атышты. Абдан таттуу тамактар болчу. Мен абдан көп семинарларга көп барам. Эгерде ушу семинарларга барганда ашказаным ооруйт деп айтсам, анан абдан таттуу тамактарды алып келишет алар. Мен 3 ай бою ушинтип кыйналып жүрдүм. Таң эртеден турдум, анан мен ойлонуп баштадым. Жай айында мен көп ушунчалык мындай активдүү иштерлер көп болот. Кантип мен ушу жай убагын ушундай кыйынчылык менен мен өткөзөм деп, анан мен тизелеп Кудай алдына келдим.
Теңирим, мен ашказаным абдан ооруйт. Мен бардык ушу жайда өткөзө турган семинарлар, конференциялар, Кудайым мени айыктырчы. Мен ал сөздү абдан жакшы билемин. Кудай Теңир мага айтып аткандай, Кудайдан эмнени сурасаң да, аларыңа ишенгениң ошондо силерге берилет деп. Ой, ушундай улуу сөз бул. Кудайдан эмне сурасаңар да, аларыңарга ишенгиле, ошондо силерге берилет деп. Эгерде сыйынууда сурасаңар, силерге берилет деп атат. Мен ушул учурга чейин мен ушунчалык маанилүү сөзү бар экенине мен эгерде мен сыйынсам, эгерде Теңир мага жооп берсе, так ошондой болот. Ушул Кудайдын сөзү да. Бул мага жөнөкөй көрүндү. Эмне үчүн мен бул нерсени силерге айтып жатам? Көп адамдар көп жолу уккан сөз, билет. Китеп боюнча экзаменде бергендер бар. Бирок ушул сөздүн кандайдыр бир ишенбеген фактыга ишенбегендер бар. Кудай менин ашказанымды дарыла. Анан эмне деп айта алам? Эгерде Кудай мени айыктырам десе, анда ал мени айыктырды. Анда мен айыктым. Кудай, рахмат сага, мен так ошондой ишенем. Анан бир кыйынчылык пайда болду. Мен качан таң эртеден мен тамактанып барганда, алар корейлер өтө жакшы көрөт кимчини. Качан мен аны ойлогондо, ал кимчи өзү ушундай мындай ачуу да. Ал эмне менен жесең жараша берет. Күрүч менен да жесең болот. Лапша жесең дагы абдан стейк менен да кошо жесе болот. Кимчинин даамы абдан мындай таттуу. Эгерде кимчи даярдаган кыз болсо, ал ар кандай жигиттерге жага берет. Бирок көбү Кореяда аялы жок эркектер көп, бирок алар кимчисиз жашай албайт. Аялдан маанилүү кимчи деп коюшат Кореяда. Бирок маанилүүсү, эгерде мен айыксам, анда мен кимчини жешим керек. Менин ашказаным ооругандыктан мен кимчи жей алган эмесмин. Менин ашказаным оорубатты. 87-жылдан бери май айынан тамак сиңбей. Качан Германияга барганда мен массаж жасап бериңиз деп да суранчымын ашказаныма. Анан ал киши абдан жакшы массаж жасайт.
3 айдан бери мен кимчини жей албай аттым. Эгерде мен жөнөкөй каша жесем, дагы ичим өтүп кетип атат. Элестетип көргүлө, мен кимчи жесем эмне болот? Анткени мен жебегенимдин себеби кимчини ашказаным ооругандыктан, ичим өткөндүктөн жеген эмесмин. Бирок эгерде мен ишенсем, анда сөзгө ишенсем, анда мен жешим керек да. Эмне үчүн мен жеген эмесмин? Анткени ал ооруган, ичим өтүп кеткен. Мен ишенем. Кудай мен айыктырарына, мен айыккам. Бирок ашказаным ооруп атат. Бирок мен ишенем мен айыкканыма. Мен айыктым. Эгерде мен айыксам, анда кимчини жешим керек. Ой, бул жөнөкөй нерсе эмес. Кантип мен кимчини жейм? Эгерде ашказаным жарылып кетсечи, врач айтты, өлүп калышың да мүмкүн деп. Ушунчалык ал ичкерип кеткен. Мен өзүмдү карасам, мен Кудайдын убадасына ишенбей турам. Ооба, менин ашказаным ооруп атат. Бирок эгерде мен Кудайдын сөзүнө ишенсем, эгерде мен корксом, ашказаным жарылып кетерине, анда мен Кудайдын сөзүнө ишенбегендигим. Мен башкаларга айтамын, бирок мен ушул учурларда өзүм ишенбечүмүн. Ишенбеген учурлар да болчу. Мен көп жолудан ыйык китепти окугам. Ыйык китеп даана айтып турат. Ишен, аласың деп турат. Берилет деп турат. Жөн эле ишениш керек. Эмнеге мен кайгырып атам? Анткени мен Кудайга ишенбегендиктен ушундай болуп атам. Ооба, ишенгин ушундай болот деп атат. Мен болсо ойлоп атам, мен анда ашказаным огуш бетер жарылып кетет, ичим өтүп кетет. Канчалык көбүрөөк ыйык китеп окусам дагы, качан мен жүрөгүмдө ишенсем, доктор айтып атса, бул коркунучтуу деп атса, менин ашказаным жарылып кетеби? Эгерде мен эки жүрөк болсом, анда мен Кудайдын убадасына ишенбегендигим. Пастор өзү ишенбей турбайбы Кудайдын сөзүнө? Ал өзү насаат айтканы менен ишеним жөнүндө, ал өзү ишенбейт экен. Эгерде мен ишенсем, анда мен айыккам. Муну Кудай айтып атат. Эгерде мен сөзгө ишенбесем, мен Кудайдын өзүнө ишенбегендигим. Мен ишенгенге аракет кылдым Кудайдын сөзүнө. Рахмат Кудайым, мен айыкканыма. Мен барып тамактандым. Ошондо коноктор бар болчу. Абдан таттуу тамактарды койду келинчегим. Анан капустадан тамак, анан сонун тамактарды столдун үстүнө койду. Анан мен аны көрдүм. Эмнеге сен башкаларга берип, мага бербейсиң? Мен жылдырдым, кашамды койдум, алып салдым дагы өзүмө. Анан алдым дагы кашыкты алып туруп, анан кимчини жедим. Анан мен даамын татыптым, көптөн бери жебегендиктен. Мен аялым мындай: сен эмне кылып атасың, алтыным? Эмне кылып атам? Мен айыккам.
Анан мени карады. Эч нерсе айтпастан ал кетип калды. Мен жеп баштадым. Бул мени менен болгон окуя. Кечирип койгула. Куткарылуу күнөөдөн алгандан кийин мен уйкуну азайта баштадым. Душ алганда дагы батыраак алганга аракет кылып баштадым. Качан үйлөнө элек учурумда дагы 2 мүнөт гана тамактанчумун. Мен бардык жагынан экономдогон убакытты үнөмдөгөнгө үйрөндүм. Ыйык китепти окуш үчүн. Туалетке барганда дагы ыйык китепти алып алчумун. Баратканда дагы ыйык китепти окучумун. Мен дайыма китеп окучумун, ыйык китепти. Маниссиз. Мен президент менен тамактанып атамбы? Анан президент кандай тамактанса, мен дагы ошодой болуп жешим керек да. Бирок баягы көнгөн адатым менен анан бат-баттан жеп алып, мен биринчи бүтүрүп койчумун тамакты. Алар болсо жарымына келип. Мен кашыгымды койдум. Анан менин ичим ооруп баштады. Чыдай алган жокмун. Анан мен абдан баягы ичим өткөндүктөн мен туалетке чуркадым. Кечиргиле мени. Силер көбүнчөңөр билесиңер бул жөнүндө. Ушунчалык абдан ичим ооруп, анан ичим өтүп атты. Ооба, мен ишендим. А эмне себептен менин ичим ооруп атат? Эмне себептен ушунчалык бурап ооруп жазылып турат? Эмнени сурасаңар Кудайдан, аларыңарга ишенгиле деп турат. Ошондо силерге берилет деп атат. Мен ошон үчүн жедим да. Бирок менин ашказаным ооруган боюнча турду. Мен кырдаалга карабастан мен бекем ишенем. Мен айыккам. Шайтан кет менден. Мен айыккам. Бирок шайтан аны менен согушу. Сен айтып атпайсыңбы? Мен айыккам деп. Сен ооруп атпайсыңбы? Ооруп атпайбы? Ичиң өтүп атпайбы? Шайтан, сен ошондойсуңбу? Ооба, ооруп атат. Ооба, ичим өтүп атат. Бирок ыйык китепте Кудайдан эмнени сурасаңар да, аларыңарга ишенгиле, ошондо силерге берилет деп турат. Анан ушул сөздү алдым да жүрөгүмө жаздым. Мен айыккам. Анда сен оорубашың керек да. Анда сенин ичиңди оорубаш керек, ичиңди өтпөш керек. Эмне? Кудай атам айтып атат, сен айыктың деп атат. Мына ушул чындык. Качан мен үйүмө барганда, Иаирдин кызы бар айткан өлдү деп. Иса айткан, жок, ал уктап атат деп. Ал эгерде уктап атса, ал тирүү. Ал Иса карагандай мен эч качан кара албайм. Мен ойлоп атам, мен айыккан жокмун деп. Бирок Иса айтып атат, сен айыккансың деп. Менди ооруп атат да. Ооба, ошондой. Эгерде Иса айтып атса, айыктың десе, анда мен айыккам. Сени ооруп атат го.
ооба ооруп атат, бирок мен айыккам. Бир күн өттү, эртеси күнү тамактандым, бардыгын жеп алдым. Кайрадан мен туалетке чуркадым. Кайрадан ушунчалык ичим ооруп атты. Жок, мен билем, мен айыккам, мен сөзгө ишенем. Кечке маал гостиницага бардык, Хаят деген. Ал мени тамактанууга чакырды. Ооба, ыраазымын силерге, бирок бир саат барыш керек, анан кайра бир саатка жол кеткенге, анан тамактаныш керек. Анан шведский стол экен да якта. Анан бир аз каша алып жейинби? Жок, мен айыккам. Анан алдымдагы бардык болгон тамактын баарын жедим. Ооба, ичим мындай, ушунчалык мындай ичим өтпөгөнүн көрдүм. Мен ушунчалык машинага отурдум дагы үй жака кеттим. Эртеси күнү менин ашказаным айыкканын көрдүм. Ичим өткөн жок, ооруган жок. Мен биринчи жолу Африкага барганда, мен Африка жеген адамдардын жеген тамагын жей алчу эмесмин, бирок ачка болсом жейм деп ойлочумун. Мен ушу алардын тамагын жей албай койдум да, анан сиз Корей тамагынан эмнени жакшы көрөсүз? Тенжан, бул соялык паста. Анан ал менден сурады, Тенжан деген эмнени эмнеден жасайт? Соя болуш керек. Биз сизге ушуну соядан паста жасап беребиз. Алар жасай албайт экен. Жок, кереги жок. Биз эмне окшош да жасай албайбызбы? Ага, жасаш үчүн 1 жыл керек, ал пастаны жасаш үчүн. Анан кандайчы ал 1 жыл даярдалган тамак ал? Анан эгерде ошол пастаны, соевый пастаны 1 жыл күтсөңөр, анда эмне жейсиңер? Биз мурдагы жылы жасалган пастаны жейбиз. Тиги жыл эмне жейсиңер? Ал тиги 1 жыл мурун жасалганды жейбиз. Бирок Африкадагы адамдар биздин жашообузду түшүнө албагандай, биз дагы Кудай Теңир жасаганын биз түшүнө албайбыз. Бирок биз ишене алабыз. 24 саат өттү. Ишеним бир чоң бир кереметке айланды. Ооба, бир сөзгө качан мен ашказаным ооруганда, ичим өткөндө 3 ай бою мен кыйналгам. Бирок мен ошол кыйналганымды унута албайм. Качан мен ушуга 24 сааттан кийин мен айыктым. Мен абдан ачууну тамакты жей алчу эмесмин, кычкылды жей алчу эмесмин. Мен ундан жасалган тамактарды абдан жакшы көрчүмүн. Бирөөдөн печеньесин тартып алып деле жегенди жакшы көрчүмүн. Китеп эмне деп айтып атат? Качан
Менин ашказаным ооруганда айткан, Кудайдан эмнени сурасаңар да, аларыңарга ишенгиле, ошондо силерге берилет деп. Ооба, мен бул сөздү билчүмүн. Бирок мен ишеним менен Кудайдын алдында турган эмесмин. Мен ойлочумун, менде жакшыбы, жаманбы, ишенимби деп мындай. Ушул ашказаным менен болгондан кийин менин жашоом абдан өзгөрүлдү. Либериядан мага ушундай телефон аркылуу звонить этип калды. Чуяханды скорпион чагып алды деп мага айтышты. 2 сааттын ичинде ал өлөт деди. Эгерде мен өз жолу менен барсам, Либерияга чейин 18 саат самолет менен учсам дагы, мен ага дарыны же доктурду жибере алат белем. Ал миссионер айтып атат: "Пастор, Яхан жакында өлөт ал. Эмне кылыш керек?" Анан мен сөздү эстедим. Маган Яхан менен сүйлөшө аламбы? Ооба. Яхан. Ал бир тууган өлдү. Өлгөнгө барабар болуп. Алга ушундук мындай массаж жасаганда жүрөгүнө, ушу жүрөк 80ге чейин согуш керек, аныкы 20 жолу гана сокконда, ал өлгөн киши менен барабардай болуп калган. Бул 17 градус денесинин температурасы, жана жүрөгүнүн согушу 20, 80дин ордуна 80, 120га чейин. Ана мен телефон аркылуу аны менен сүйлөштүм. Яхан, сен мени угуп атасыңбы? Ооба, пастор. Ооба, сени скорпион чагып алды деп атат. Сен азыр өлүм алдында деп атасың. 1-2 саат калды деп айтып атат. Ал өзү да уккан бул жөндө. Яхан, мен таң эртеден Ишаяны 40-бөлүм 31 ырсапты окугам. Ал эми теңирден үмүттөнгөндөр кайрадан күчкө толушат деп. Бул Кудайдын сөзү. Кудай эч качан калп айтпайт. Мен таң эртеден Ишая 40-бөлүм 31 ырсапты окудум. Аякта жазылып турат: ал эми теңирден үмүттөнгөндөр кайрадан күчкө толушат. Яхан, мени уккунуң. Кудай теңир эч качан калп айтпайт. Кудай эч качан калп айтпайт. Эгерде Кудайдын сөзү болсо, сен ага карагының. Сен анын кереметин күт. Кудай сага жаңы күч берет. Ооба, скорпиондун уусу сенин денеңде. Ал түндө чаккан ал баланы, Яханды. Качан ал уктап атканда бир нерсе сайгандай болгон. Бирок ал эч нерсе жок көрбөгөндүктөн ал кайрадан уктап калган. А эртең менен айтат: мени бир нерсе сайгандай болду уктап атканда. Мен аны билбейм, эмне болгонун. Анан тиги айтты да: сени скорпион чаккан жокпу? Кактагы скорпионду айтып атасың. Ал убакыт өтүп кетти. Саат 3-тө күндүз туалетке баратканда ашказаны ушунчалык ооруп, бурап, анан ал кулап калат туалетке жетпей.
жүрөктөрү ушунчалык жай соғып баштаган, аны уруп баштаган, анын жүрөгүн иштеткенге аракет кылган. Анан аны больницага алып жөнөшкөн. Анан сиз алыңыз, бул өлөт. Жардам бергиле. Жок, жардам бере албайбыз. Анын оосу бүт денесине тарап кеткен. Анын жүрөгүнө чейин жеткен. Андай убакыт келгенде адам өлөт. Эгерде силер дароо алып келсеңер деле өлмөк. Эмнеге силер азыр келдиңер? Абдан кеч келдиңер. Ал өлөт. Ушундай болуп калды. Яхан. Кудайдын сөзү, бул Кудайдын өзү. Теңир эч качан калп айтпайт. Кудай эмне деп айтты? Ал эми теңирден үмүттөнгөндөр кайрадан күчкө толушат. Эгерде сен Кудай теңирди карасаң, эгерде сен Кудай теңирге ишенсең, ооба, бул сөз сени эч качан калп айтпайт. Кудай теңир сага жаңы күч берет. Сен анда скорпиондун уусун жеңе аласың. Качан мен Кудайдын сөзүн Марк 11:24-тө өзүмдүн жашоомон өткөзгөндүктөн 24 сааттын ичинде менин ашказаным айыккандыктан, качан менин ашказаным жакшы тамак сиңбегендиктен, ичим өткөндүктөн, бурап ооругандыктан мен эч нерсе жей алган эмесмин. Бирок азыр Африкада эмне гана бербесе мен бардыгын жеп. Менин ашказаным абдан жакшы иштеп атканын мен жөн эле ишеним менен кабыл алдым. Кудайдын сөзү кандай айтып атса, эмне сурасаңар да аларыңарга ишенгиле, так ошондой болот. Ооба, мен ошондой ишеними бар адам эмес болчумун. Мен Кудайдын сөзүнө ишендим. Ошону ишеним менен мен кимчини да жедим. Ооба, ичим өтүп атса да, ашказаным ооруп атса дагы ишеним менен мен жегем. Мен Кудайдын сөзүнө аркылуу мен тамактым, кимчи да жедим. Мен гостиницадан абдан көп тамак иштем. Качан менин ашказаным 24 сааттын ичинде толугу менен айыккан. Чохан өлүп атканын көрүп айтып атса дагы, эгерде ал Кудайдын сөзүнө ишенсе, ал айыгарына мен толук ишендим. Ушунчалык кымбат болчу байланыштагы 15 мүнөттүн ичинде мен Яхан менен сүйлөштүм. Сен түшүнөсүңбү мени? Сен Кудайга ишен. Кудай сага жаңы күч берет. Сен ушул күч менен скорпиондун уусун жеңе аласың. Бирок сен Кудай теңирден үмүттөнгөнгө аракет кыл. Сен жеңе аласың ушул скорпиондун уусун. Ооба. Ал сөз иштегенде менин ашказаным да айыккан. Мен ушундай жолду көп адамдарга айтам.
Анан көптөгөн адамдардын айыкканын көргөм. Кудайдын сөзү тирүү. Анан ал кыйм аракетте ошондой яхан ал сөздү кабыл алып, ишенген, ал Теңирди караган. Ооба, Кудайым, мен сенден күтөм. Мен ашказанымдын айыгушуң сенден күтөм. Эртеси күнү анан медсестра карап, ал өлүп калса керек деп, анан ал кереметти көргөндө анын давлениясы көтөрүлүп баштаган. Жүрөгүнүн согусу 20дан ал ушунчалык көтөрүлгөнүн 40-60. Ал ушунчалык алсыз болуп жаткан. Кээде гана согуп жүрөгү. Анын жүрөктөрү жакшы согуп баштаган ал. Анан медсестра докторго чуркап келип, бул бир керемет болду. Бул жаш жигиттин пульсу дагы, жүрөгүнүн согусу дагы жакшы болуп баштады. Сен эмне кылдың эле? Эртең менен турганда жакшысыңбы? Ооба, жакшы баары. Сен билесиңби? Сен заңдагансың. Ушунчалык бешептеп койгондо биз сенин алдыңан тазалаганбыз. Анан эң башында ушундай болгондо буту. Анан ушу буту дагы ушундай болуп, мындай жаралар көбөйгөн. Бул скорпиондун уусу аптан ушу денеге тараганда бул аптан жаман да. Анан операция кылыш керек. Эгерде наркозго болбойт, эгерде скорпиондун уусу денеде болгондо. Ушуну эч кандай наркозсуз алуу, тазалоо, анан буту тазаланган да. Анан ал Америкада. Анан 2013-жылы ал үйлөнгөн ал. Эң сулуу кызга үйлөнгөн. Азыр 3 баласы бар. Бул ушундай кереметтүү. Силер билесиңерби? Кудайдын ойлору менен биздин ойлорубуз айырмаланат. Мааниси силерде кандай ой? Оюңарды таштап, анан ишеним менен Кудайдын сөзүн китепте жазылганды кабыл алганга маанилүү. Анан мен өтө маанилүү нерсени айткым келет. Мен кичинекей чагыман жыйынга барып баштагам. Мен өтө бактысыз жашоо менен жашагам. 44-жылы биз деген ушу Япониянын кулчулугунда болчубуз. 50-жылы ушу Кореянын ортосунда дагы түштүк менен теске жакта согуш болгон. 51-жылы менин апам каза болду. Ушул мен агам дагы армияга кеткен. Анан атам дагы согушка кеткен. Анан ушунчалык кыска учурда ушу үйдө эң улуу эжекем 15 жашта эле. Экинчи эжекеме 13 жаш. Мен 8 жашта элем. Мен кичинекейиме 4, менен иниме 4 жашта эле.
51 жылдан баштап 62 жылга 11 жыл. Мен ойлочумун, менин жашоомо бир бакыт келеби деп. Бир жакшы күндөр келеби деп. Бирок ушу 51 жылдан 62 жылга чейин биз эмне кийинишибиз керек, эмне жешибиз керек. Биз абдан кыйын учурга мен кечке маал бир ушунчалык бир түшүнүксүз үндөр болчу. Менин эң улуу эжем бизди карап алып ыйлап атканын көргөм. Биз төртөөбүз туруп ыйлаган күндөр болгон. Биз өлбөгөнүбүзгө таң калыштуу да. Мен 15 жашка, 16 жашка чыкканда мен өтө көп досторум менен урдаганбыз. Биз картошка урдап келген күн болгон. Хурма, орех урдаганбыз. Анан өтө маанилүүсү Кудайдын сөзү менин оюман айырмаланып турганы ушунус маанилүү. Анан өзүңдүн оюңда болуп жана Кудайдын сөзүнө ишенүү бул өтө кыйын. Эгерде өзүңдүн оюңду мындай керексиз нерсе болуп, анан Кудайдын сөзүн кабыл алсаң, бул өтө маанилүү. Марк 11:24 өзүнөн өзү пайда болгон жок. Мен ишеним жөнүндө айтып аттым. Анан Иоанн өлүмдүн алдында болгондо мен ошо ашказанын оорусунан айыкканымды ушул июль айында жайкы конференцияга ушуга келип, анан ашказаным айыккан. Ана мен ошондо мен силерге айткандай ошол биринчи конференцияда күбөлүк сөз кылып айткам. Анан 250 адам алар ушул күбөлүк сөз аркылуу алар айыгып алышкан. Анан бир тууган ал жыйында күбөлүк сөз кылып айтканда бизде ушу конференцияга ушу күрүч керек эле. Анан ушу бизде эме жыйын дейт, ушу университет дейт, ушу университет зал, анан 3 этаждуу экен да. Анан 4-чү этажда бизде кухнябыз бар болчу дейт. Анан ошо бир тууган анан ал 3 мешок күрүчтү алып туруп, анан белине алып алып, анан 4-чү этажга көтөрүп барыптыр. Анан ошону алып 4-чү этажга чейин көтөрүп барыптыр. Анан качан үйүнө келгенде анан бели ооруп, анан жыла албай калыптыр да. 3 мешокту 4-чү этажга көтөрүп баруу. Анан баягы бели ооруп баштаганда ушул күбөлүк сөз аркылуу ал айыгып алыптыр да. Анан ошол 250 миңдей адам уккан экен. Ошондо ошолордун бардыгы көбү айыгып алыптыр.
Эгерде силер сөзгө ишенсеңер, ал тирүү жана силердин жашооңорду таасир этип баштайт. Силер өзүңөрдүн ишенимиңерден Кудайдын кереметин көрүп баштайсыңар. Ооба, Кудайдын сөзүн билебиз, окуйбуз. Бирок бизге жаккан нерсени гана кабыл алабыз, жакпаган нерсени кабыл албайбыз. Ыйык китеп бизге эмне деп айтып атат? Өзүңдүн ойлоруңду, сезимдериңди таштагыла дейт. Качан биз сөздү, Кудайдын сөзү кандай жазылса ошондой кабыл алып, ыйык китеп бул Кудайдын сөзү. Маанисиз сен кандай адамсың? Кудай Теңир ал өзүнүн күчү менен силердин жүрөгүңөрдү иштеп баштайт. Дагы мен бир сөздү көрсөткүм келет ыйык китепте. Ыйык китепти ачалы, Римляндиктер 3 бөлүм 23 ырсап. Себеби бардыгы күнөө кетирип, Кудай ээ кыла турган даңктан айрылып калышкан. Бирге эле окуйлу. Себеби бардыгы күнөө кетирип, Кудай ээ кыла турган даңктан айрылып калышкан дейт. Эгер биз бардыгыбыз күнөө кетиргендиктен, биз Кудайдын ээ кыла турган даңктан айрылып калганбыз. Мен ашказаным ооругандыктан мен жакшы тамактана алган эмесмин. Бирок Кудайдын сөзүндө эмне деп айтып атат? Эмне сурасаңар да аларыңарга ишенгиле, силерге берилет деп турат. Марк 11:24. Ошондуктан силерге айтып коеюн, Кудайдан эмне сурасаңар да аларыңарга ишенгиле, ошондо силерге берилет деп. Ооба, мен ичим өтүп аткан, бирок мен аягына чейин мен сөзгө бекем тургам. 24 сааттын мен толугу менен айып алгам. 87-жылдан баштап 30 жылдан ашык убакыт өттү. Мен азыркыга чейин мен бардыгын жеймин, мен эч качан ашказаным оорубайт. Ооругандай эмес. Марк 11:24. Ошондуктан силерге айтып коеюн, Кудайдан эмне сурасаңар да аларыңарга ишенгиле, ошондо силерге берилет деп. Эгерде мен кимчи жесем, мен ашказаным оош бетер ооруйт деп. Бирок 24 сааттын ичинде мен ашказаным толугу менен айыккан. Ушундан кийин кыйынчылыктар мен бардыгын ишеним менен кадам кылганда, Кудайдын даңкын, кереметин, ишин көрүп баштагам. Менин доктор айткан, терапевт, ашказаныңыз айрылып кетиши мүмкүн деп. Ооба, мен 7 килограммдай арыктагам. Бирок мен сөзгө ишенгем. Мен кимчи да жегем, күрүч да жегем. Мен эмне тамак берсе баарын жегем. Ооба, дагы оорушу мүмкүн, жарылып кетиши мүмкүн. Бирок 24 сааттын ичинде мен толугу менен айып алгам. Чыяхан гана эмес.
көптөгөн адамдарга да мен айтам. Кудайдын сөзүнө ишенгенге өзүңдүн оюңду таштап, көбү өзүнүн оюна да ишенет, Кудайдын сөзүнө да ишенет. Бирок сен азыр аракет кылып көр Кудайдын сөзүнө ишенгенге. Ошондо Кудай сенде жашап, анан өзүнүн кереметин көрсөтөт. Мен Кудайга ишендим. Мен Римляндиктер 23-тө эмне деп айтат? Себеби бардыгы күнөө кетирип, Кудай ээ кыла турган даңктан айрылып калышкан деп. Силер да кетирдиңер, мен да кетирдим күнөөнү. Ошон үчүн биз Кудайдын даңкынан айрылып калганбыз. Биз күнөө кетиргенбиз. Биз өлө турган адамдарбыз. Бирок 24-тө эмне деп жазылып турат? Бир кереметтүү сөз жазылып турат. Тескери 23-кө карама каршы сөз жазылып турат. 23-тө жазылып турса, биз күнөөкөрбүз деп. 24-тө бирок бардыгы анын ырайымы менен Машаяк Исанын кун төлөп куткаруусу аркылуу бекер акталышты деп турат. Биз эч нерсе кылбастан Иса Машаяк кылган. Ал кун төлөгөн. Ошон үчүн Кудай айтат, сен акталгансың дейт. Биз акталуу алдык Кудайдан. Мен таңкалыштуу, Кудай айтып атат, мен акталган деп. Акталган деген бул күнөөкөр эмес. Күнөө жок менде. Мен тазамын. Мен ошол учурдан баштап ый китепти окуп баштадым. Мындай сөздөр өтө көп ый китепте. Иса айкаш-жыгачта кадалып өлгөнү. Ал биздин күнөөлөрүбүз үчүн өлгөн. Ал биздин күнөөлөрүбүз үчүн өлгөн. Анын өлүмү аркылуу, айкаш-жыгачта керилүү аркылуу ал биздин бардык күнөөлөрүбүздү өзүнүн каны менен сатып алган. Биз таза, ыйык жана жеткилең деген. Ал Кудай айткан жөн эле ишеним менен кабыл ал деген. Ишен деген. Бирок менде, эгерде мен ишенсем деле, мен эмне айганбы? Качан мен өз оюмду таштап, Кудайдын сөзүнө ишенгенде, мен Кудай өз күчү менен менин жан дүйнөмдө иштеп атканын көрдүм. Мен эмне жөнүндө айтып атам? Ооба, мен кетирдим күнөө. Мен урдадым, мен калпайттым, мен өтө көп жаман нерселерди кылдым. Бирок Римляндикте эмне деп жазылып турат? 3:23-тө, 24-тө. Бирок бардыгы анын ырайымы менен Машаяк Исанын кун төлөп куткаруусу аркылуу бекер акталышты дейт. Эч нерсе төлөбөстөн Иса Машаяк кун төлөп куткаруусу аркылуу акталышты деп турат. Кудай Теңир, ал мени карап туруп, сен адилетсиң деди. Мен актоо алдым Кудайдан. Бизди акташ үчүн Иса Машаяк биздин күнөөлөрүбүздү алып айкаш-жыгачка кадалган. Анын өлүмү аркылуу бардык күнөөлөр үчүн куткарылуу алганбыз. 62-жылы мен ушул фактыга ишендим. Ооба, мен өтө көп күнөө кылдым. 100% мен күнөөкөрмүн. Бирок Теңир мени карап, сен акталгансың деп атат. Ооба, мен айтып атам, мен күнөөкөрмүн деп.
Кудай айтып атат, сенин күнөөлөрүң жуулду деп атат, сен адилетсиң деп атат, сен ыйыксың деп атат. Эмне маанилүүсү, менин сөзүмбү же Кудайдын сөзүбү? Эгерде Кудай мени адилетсиң деп атса, мен адилетмин. Эгерде Кудай сен тазалангансың десе, мен тазаланганмын. Акталган деп атса, акталганмын. Кандай ой келбесин? Ооба, мен көп күнөө кетиргем. Мен көп урдагам, көп алдагам, андан көп күнөөлөрдү кылгам. Бирок менин бардык күнөөлөрүмдү мен үчүн көтөрүп кеткен. Өзүнүн каны менен, өлүмү менен айкаш жыгачта ал мени тазалаган. Анан ыйык китеп эмне деп айтып атат? Актоо берген деп жазылып турат. Аркылуу акталышты деп турат. Бирок бардыгы анын ырайымы менен Машаяк Ыйсанын кун төлөп куткаруусу аркылуу бекер акталышты деп турат. Анткени Кудай өзү сот. Мен үйрөтүлүп келгем, күнөө кылдым, ошон үчүн мен күнөөкөрмүн деп. Бирок көптөгөн адамдар айтат, Ыйса тазалаган, бирок сен күнөө кетирип атпайсыңбы? Ошон үчүн сен күнөөкөрсүң деп. Жок. Ыйса мен жасаган күнөөлөрдү жууса дагы, ал бардык күнөөлөрдү эгерде биз Ыйса менен эгерде бир жарым бир күнөөнү тазалап койсо, анда биз 100% акталмак эмеспиз. Ыйса Машаяк бардык күнөөлөр тазаланган деп жазылып турат. Эгерде ыйык китеп ошентип айтып атса, Ыйсанын кун төлөп куткаруусу аркылуу бекер акталышты деп. Башталышты дагы, сандарды окуганда дагы менин көздөрүм жабылгансып турган. Бирок Ыйса тазалаган деп жазылып турат. Актаган деп жазылып турат. Ал бир нечен эле күнөөлөр үчүн өлгөн эмес. Ал бардык биздин күнөөлөрүбүз үчүн. Мен Кудай алдында акталганмын. Ыйса айтып атат, кун төлөп куткаруусу аркылуу бекер акталышты деп. Мен өтө маанилүү нерсени айткым келет. Силерде өтө көп ойлор бар болушу мүмкүн. Ар бириңөрдүн өзүңөрдүн оюңар бар. Бирок бир нерсе белгиле. Кайсы бир кыйынчылык бар, эгерде Кудай өз сөзү аркылуу айтып атса, силердин сөзүңөрдү туурабы же Кудайдын сөзү туурабы? Кудайдын сөзү туура. Эмнеге ишениш керек? Биздин ойлоргобу же Кудайдын сөзүнөбү? Мен дагы бир нерсе айткым келет. Ыйса 38 жыл урган адамга Вифестада жолуккан. Ал адам жаткан адам болгон. Исага жакындап барып, Ыйса андан сураган, сен айыккың келеби деп. Ал уурулуу адам эмне деп айткан? Качан периштелер сууну чалпыганда, мен аяка жеткичекти башка бирөө түшүп кетет сууга. Мени алып барганга эч ким жок. Ошон үчүн менин жолум жок. Тур, төшөгүңдү ал жана бас деген. Не? Тур, төшөгүңдү ал жана бас деген. Ооба, анын буттары соолуп калган, ал баса албаганын билген.
ооба, ал аракет кылган, анан кайра кулаган, анан ал билген ал эч нерсе болбой атканын. Ал канча жолу чечим чыгарган, ал кайрадан кулап калганын көргөн. Бирок азыр өзгөрүлдү кырдаал. Ийса айтып атат, тур, төшөгүңдү ал жана бас деген. Анан жигит билген ал баса албаганына. Ал сөздүн аркасынан ал туруп, ал баса алат. Мен баса алат экенмин. Мен турдум. Сөз аркылуу турган. Мына ушул Кудайдын сөзү. Ооба. Кандай сезесиңер силер? Эгерде Ийса айтып атса, бас десе, силер баса аласыңар. Эгерде Ийса силер тазардыңар десе, тазардыңар. Ийса силерде иштеш үчүн биздин ойлорубуз Ийсаныкындай болбогондуктан биз өзүбүздүн ойлорубузга эмес, биз Кудайдын сөзүнө ишенишибиз керек. Мен бардык ойлорумду ташташым керек. Силер аракет кылгыла ишенгенге, Кудайдын сөзүнө. Эгерде Кудай акталган десең, анда сен акталгансың. Эгерде Кудай сен ыйыксың деп атса, сен ыйыксың. 23-тө айтып атат, себеби бардыгы күнөө кетирип, Кудайы кыла турган даңктан айрылып калышкан деп. Бирок 24-тө, бирок бардыгы анын райымы менен Машаяк Ийсанын кун төлөп куткаруусу аркылуу бекер акталышты деп турат. Эч нерсе кылган жокпуз. Райым аркылуу биз акталдык. Ким акталды? Силер, мен, бардыгы акталышты. Кудай Теңир биз акталган деп атат. Ийсанын кун төлөп куткаруусу аркылуу бекер акталышты дейт. Римляндиктер 4-бөлүм 25 ырсак. Ийса биздин күнөөлөрүбүз үчүн өлүмгө кыйылган жана акталышыбыз үчүн тирилген. Биз акталышыбыз үчүн тирилген. Кара, колумдагы тешикти. Кара, менин кабыргаларымдагы тешикти. Мен сен үчүн, сенин күнөөлөрүң үчүн өлгөнүмдү. Бардык күнөөлөр кечирилген. Сен ыйыксың ошон үчүн. Эски келишимдеги адамдар, алар курмандык алып келишкен. Ал мындай бир чектелүү нерселер да. Ошон үчүн түбөлүккө күнөөдөн тазартылган эмес. Бирок Ийса Машаяктын каны аркылуу ал асмандагы мүйүздөрдүн бардыгы каны менен тазаланган. Ал кан менен бардык түбөлүккө акталган деп турат. Түбөлүккө деп айтып атат. Анан бизде адилет деп айтып атат. Мен өтө көп жаман күнөөлөрдү кылгам. Ооба, мен күнөөкөрмүн. Мен өзүмдү караганда күнөөкөрмүн. Ооба, мен күнөөкөрмүн. Ооба, мен күнөө кетирдим. Бирок мен ыйык китепти окуп, Ийса Машаяк мени кун төлөп куткаруу бекер акталган. Мен ишендим. Эгерде
Иса айтып атса акталды деп мен акталдым. Ушул күндөн баштап ал менин жүрөгүмдө жашап, ал иштеп баштады. Менин бир туугандарым, мен телекөрүүчүлөр силерден сурагым келет. Силер эмнеге ишенгиңер келет? Кудайдын сөзүнө же ойлоруңаргабы? Көп убакыт бою биз өзүбүздүн оюбузга ишенип жашап келгенбиз. Мен Кудайдын сөзүнө бекем турганга Корунтуктарда жазылган сөзү бар. Корунтуктарда жазылган сөзү бар. Корунтуктарда эмне деп жазылган? Корунтуктар 1 Корунтуктар 6-бөлүм 10-ырсак. Уурулар жана дүйнөкөрлөр, аракечтер жана ушакчылар, талаптануучулар да Кудайдын патшалыгын мурасташпайт. Булар асман патшалыгына ээ болбойт деп жазылып турат. Бирок 11-де эмне деп жазылып турат? Ушул эле 6-бөлүм 1 Корунтук 11-де айрымдарыңар ушундай адамдар элеңер, бирок Теңирибиз Иса Машаяктын ысмынын урматына Кудайыбыздын руху аркылуу жуулдуңар, ыйыкталдыңар жана акталдыңар. Ушуга чейин силер өзүңөрдүн ойлоруңарга ишенип келгенсиңер. Бирок бүгүнкүдөн баштап биз ооба күнөө кетирдик. Бирде жазылып турат, айрымдарыңар ушундай адамдар элеңер, бирок Теңирибиз Иса Машаяктын ысмынын урматына Кудайыбыздын руху аркылуу жуулдуңар, ыйыкталдыңар жана акталдыңар деп турат. Жуулдуңар, ыйыкталдыңар жана акталдыңар деп турат. Иса Машаяктын ысмынын урматына Кудайыбыздын руху аркылуу. Ал бардык толук күнөөлөрүбүздү жууп гана айта алат. Иса бардык күнөөлөрүбүздү тазалады. Ошон үчүн өз оюңарга ишенбегиле. Бир гана сөздү ишенген. Ошондо Кудайдын руху силерде иштеп баштайт. Мен ишенем. Силер деген ушундай кереметке ээ болосуңар, келгиле чогуу сыйынабыз. Асмандагы да биз сага ушун жараачылык билдиребиз. Биз өлүмгө дуушар боло турган адамдарбыз, бирок Иса Машаяк келип бизди тазалады. Качан менин ашказаным айыгат дегенде ишенгенде ал айыкты. Биз оюбузда өзүбүздү күнөөкөр эсептедик. Бирок сен айттың, Иса Машаяктын каны менен түбөлүккө ыйыктадым дедин. Сен эстебейм дедин күнөөлөрүбүздү. Кудай Теңир биздин жүрөгүбүзгө ыйык рух кирсин. Биз келечекте ушундай таза жүрөккө ээ бололу. Биздин жашообуз өзүбүздүн колубузда эмес. Биз Иса Машаяктын каны аркылуу тазаландык. Кудай Теңир биз менен жаша жана өзүң иште рахмат сен ушул убакытың үчүн. Уулуң Иса Машаяктын ысмынан сыйындык. Амин.